Салам, катталуучуларым! Миксери жок, көбүрткүчү жок эле сонун кекс жасалат экен. Айылда ушундай жеңем эки иштен бир иштеп, дароо эле камыр жууган камырдын аркасынан эле кекс жасап кирди. Айран, кумшекер, соданы кошуп туруп, ушундай кылып аралаштырып көбүртүп алды. Аябай сонун болуп көбүрүп чыгат экен. Жасалышын көрүшүп жатып, Индиядагы видеолор эсиңизге түшсө керек. Айылда баардыгы эле кол менен эле жасалат, табигый, эч кандай кошулмалар жок, натуральный, сонун нерселер жасалат. Аз өлчөмдөгү айран ушинтип көбүрөт, көп болуп, ага өсүмдүк майын, үч жумуртканы кошуп, жакшылап аралаштырып алып, дагы ундан кошосуз. Ун көбүрөөк, 1 килограммдай кетет. Унду улам аз аздан кошуп, аралаштырып, бирдей масса кылып отуруп, коюланып камыр болот, жумшак, сонун камыр болот. Камырды ургулап, соккулап, сонун кылып, бирдей масса кылып туруп, ийге келтирип туруп, ийлеп туруп, 20 мүнөт ага тыныктырып коюп коесуздар. Кызып турган калыпты майлап туруп, тоголоктоп, калыптын ордуларына салып туруп, 180 градуста бышат. Мынакей, ушундай кылып сонун кекстер миксерсиз, көбүрткүчү жок эле сонун кылып бышат. Лайктан басып, мени колдоп коюңуздар.